Ассаламу алейкум. Биздин фонд ачылгандан бери муктаждарга жардам колун сунуп келүүдө. Мындан бир канча күн мурда Набида эжебиздин кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми отчеттук видеосун тартып алымда турабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен бизге чаган акча 22 840 сом чогулган. Аллах Таала берген садакаңыздарды кабыл кылган болсун. Эже, бул ушул карапайым элден чогулган акча. Ушул акчаны сиз ошол мынакей жакын арада кызыңызды операцияга алып барган атасыз, ошого иштетесиз. Аллах Таалам өзү жардам берген болсун. Аллах Таалам силерге өмүр берсин. Ушунча садака алып берген акчаңарга рахмат, эл журт. Эмне дейсиз, Аллах Таалам, сиздер биз мага жардам берсеңиздер, сиздерге Аллах Таалам жардам берсин. Өмүрүңөр узун болсун, балдар. Ушу балдардын аркасы менен ушу кызымды операцияга деп кайрылды элек. Ушу балдар мына бүгүн отчеттук немесин берип атат. Силерге өмүр берсин, ишиңерге мындан дагы ийгилик, дайыма ушундай элдердин алкышын алып эле жүрө бергиле, өмүрүңөр узун болсун. Элге да рахмат, ушундай Аллах ыраазы болсун. Балдарым жыргалын көрсүн, убайын көрбөсүн. Ушу айтарым, сиздерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун сиздерге. Силерге да рахмат, балдар, ушинтип келип ал акыбалыбызды сурап, ушинтип келгениңерге да рахмат. Өмүрүңөр узун болсун.